45.000 орундуу стадион 2 жылда пайдаланууга берилет. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы, Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиев бүгүн Орок айылындагы жаңы стадиондун курулушунун жүрүшүн текшерүү учурунда билдирди. Анын айтымында коррупцияга каршы күрөштөн түшкөн акчанын 21 миллион доллары аталган стадионду курууга которулган. Футбол аянты эл аралык жана ФИФАнын бардык талаптарына ылайык курулууда. Жооптуу адистер Туркия жана Англиядан чакырылган, алар иштердин жүрүшүн көзөмөлгө алышууда. Куруучулардын 90% жергиликтүү жашоочулар. Президентибиздин койгон тапшырмасы негизинде бул стадион 2 жылдын ичинде курулуп бүтүш керек. Стадиондун финансылык кетирилген каражаттары азырынча эми толук айтыш кыйын, бирок биздин баамыбызда 45.000 орундуу стадионду, бүгүнкү күндөгү современный стадионду биз бир 60 миллион доллардын тегерегинде куруп бүтөбүз деген оюбуз бар. Мүмкүн анан азыраак болуп калар, мүмкүн ошонун тегерегинде болуп калар, эми бул бүткөнү билинет. Учурда өлкөдөгү бир дагы стадион оюндарды өткөрүү боюнча минималдуу талаптарга жооп бербейт. Мындан улам бардык райондогу футбол талаалары оңдоп түзөөдөн өткөрүлөт. Кыргызстаныбызда бүгүнкү күндө биз быйылкы жылы күзгө чейин 12 чоң стадионду калыбына келтиребиз, жана 2 жаңы стадион курабыз. Өзүңүздөр билгендей, мына бизде көптөгөн каражаттар ар түрдүү булактардан түшөт. Бул жерге дагы стадионду айтып коеюн. Бүгүнкү күндө эле ошол уюшкан кылмыштуу топторго жана коррупцияга каршы күрөшүүнүн негизинде топтолгон акчалардан бүгүнкү күндө 21 миллион доллар акча уже бөлүнүп берилди. Бул мына ошол курулуп аткан компаниялардын счетуна келип түштү. УКМК төрагасы текшерүү учурунда мындан башка журналисттердин кызыктырган суроолоруна жооп берди. Ал бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун иш бөлмөлөрүнүн бири 16 миллион долларга сатылганын билдирди. Матраимов 200 миллион доллар акча каражатын өзүнүн ыктыяры менен өткөрүп бериши керек деген кошумчалады. Сейчас мы у Раима Матраимова забрали, не то что забрали, он добровольно передал пока. Матраимов азырынча өзүнүн мүлкүнөн 60 миллион доллардын тегерегинде өткөрүп берди. Бирок көптөн бери аны менен иштеп жатканыбызга байланыштуу андан дээрлик 200 миллион доллар сот аркылуу жана ыктыярдуу түрдө алышыбыз керек. Буга аракеттер көрүлөт жана жүрүп жатат. Эгер ал бир канча мүлктөрдү сатып же өткөрүп берсе, аларды да кайтарабыз. Забрать его имущество, перечень, который у нас имеется, через судебные органы, через добровольные передачи. Ошондой эле 3 жыл аралыгында коррупция жана уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүүнүн натыйжасында мамлекеттик казынага 100 миллиард сомдон ашык акча түшкөнүн маалымдады. Анын ичинен акталай акча 40 миллиард сомдун тегерегинде, калганы башка мүлктөр менен кайтарылган. Алдыңкы убактарда бул каражаттар кайсы жактан түшкөнүн жана кандай иштетилери ачыкталар айтылды. Азыр айткандай бул күндө мындай жаңыланып туруп атат да, күндө жаңадан кошулуп атат. Мисалы бир эле мисалды айтайын. Мына кече, бүгүн кайсы күн? Бүгүн жума күнү. Мына кече 3-чү күнү, мурдагы күн экен. Мурдагы күнү Матраимовдун бир офисин саттык биз 16 миллион долларга. 16 миллион долларга саттык. Азыр ошо 16 миллион доллар можете сегодня посмотреть на счету, специальном счету находится у Госкомимущества. Так? Это 1 400 чем-то миллионов. То есть мы ежедневно это все как бы обновляем, ежедневно. Андан тышкары УКМК тарабынан саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бишеналиев боюнча парламентте түзүлгөн депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгына жараша текшерүү жүргүзүлөрү кабарланды. Камчыбек Ташиев атайын кызматта бардык аткаминерлер жөнүндө маалыматтар бар экенин белгиледи. Биз текшерүүнү баштайбыз по итогам результатов работы депутатской комиссии. Так. Депутатская комиссия сейчас свои выводы сделает, я думаю, быстренько. И по итогам, если подтвердятся какие-нибудь факты, естественно, мы будем возбуждать уголовное дело, будем привлекать к ответственности. Маалыматтар бар, бардык чиновниктер боюнча маалыматтар бар.
Белгилесек, УКМК төрагасы КФБнын президенти Камчыбек Ташиев бүгүн Орок айылында салынып жаткан Бишкек аренанын курулуш ишин текшерүүгө барган. Стадион жалпы 85 000 метр квадрат аянтты ээлеп, 45 000 орунга ылайыкталган. Андан тышкары 65 000 метр квадрат аянтка унаа токтотуучу аянты, 150 000 метр квадрат аянты жашыл зона, VIP орун, соода борборлору, кафе, ресторандары жана башкалары каралган. Стадион болжол менен 2026-жылы эгемендик күнүнө өзүнүн биринчи көрүүчүлөрүнө эшигин ачат. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал уулу, регион, Бишкек.